Ассалаумалейкум, урматтуу көрөрман. Бүгүн биз мына Рахманжан айылы Берке айылында жүрөм. Кайрадан эле бүгүнкү чыгарылыш буюрса азыр Кубаныч акенин үйүнөн болот. Мына кече күнү ноокатка улакка кетти эле. Эл журт ак батасын берди эле. Результатты өтө жакшы көргөнсүздөр. Бул да болсо мээнет. Азыр дагы чет жактардан жанагындай голосовой смстер келип, мен ойлогом лидер бир эле сорунга таштаган деп. Бирок андай эмес экен. 2-3 сорунга таштаптыр. Негизи эле жакшы жараптыр. Азыр Кубаныч саяпкердин ичиндеги кубанычын азыр сиздер менен бөлүшкөнү келатам. Бул ошо Кубаныч акенин айылы. Мына ушул жерде лидер турат. 2 жылдан бери курукта. Бер жагында суу, могул жерде тал бар эле, тал кыйылып кеттир. Кыскасы лидердин жайында тура турган местасы ошол. Азыр бул жерден Кубаныч саяпкердин үйүнө киребиз. Улак кандай болду? Ошол жөнүндө. Лидерди кимдер минди? Ошол жөнүндө маек болот. Эч ким көрүнбөйт го. Кире берсекпи же? Сарайдын ичинде экен. Айдай беребиз. Мына ушул Кубаныч аке чоңойгон үй. Атасы жылкычы болгон, доктор болгон. Ата жолун жолдоп азыр өзү дагы жылкы багып, жылкы таптап. Ассаламу алейкум. Биз видеону жолдон эле баштап басып койгом. Сиздин айылыңызды, лидер курукта турган жерди дагы көрсөтүп койдум. Бу кече жакшы ийгиликтер болуптур. Эми силердин дубаңар менен делкам, элдин дубасы менен. Машалла. Экет болду өтө. Бу кандай? Манайлар өтө жакшы болсо керек, кандай? Эл менен журт менен учурашпайсаңыз да болот. Ассаламу алейкум. Туугандар, жылкы сүйүүчүлөр. Сары ушу силердин дубаңар менен кече комментарийлерди окудум. Көбүнчөсү эми алиге дуба бергендер болуптур. Негативтер аз болот дем. Эч кол тең эмес билесиңби, негативтер. Негизи эле бата менен элгө көрөт дейт го. Элдин батасы. Элдин дубасы менен барып келдик тынч аман. Бу улак өтө чоң болуптур. Эми биз барып көрбөдүк, эми сиз айтып бериң эми. Кандай деңгээлде болду? Улак өтө чоң болду. Сардар Европа деп ошол бала берди. Балага Кудай берген бала экен да өзү, негизичи. Жакшы бала экен. Чынында. Чынында жакшы бала экен. Жанагы сорунга келгенде да ушу бечара чөнтөгүн чукулап эле берип атты да. Баарына берди, пата бергендин баарына берип атты экен. Алла разы болсун. Ошо балага элге берген ырыскыдан ошо балага берсин Алла таалам. Эми 2 кызы бар бекен, улу жок экен, а? Ушундай экен да. Ошо улду болоюн. Элден журттан бата алайын деп берген экен, эми Кашкардай улдарды берсин эми ошо. Бир тууганыбызга. Ошо ата эне бир туугандар менен аман болсун, ошо бала дагычы. Тилек кылса тилеген ой максаттарына жетсин. Тынч аман эле барып келдиңиздерби? Кудай кааласа барып келдик укам. Жакшы ийгиликтер менен кайттык. Жакшы. Бул лидер жолдо кыйналып калбады, узак жолдо? Бул жүрө берип жолдо көнүп калган укам. Жолдо жүрө берип. Жакшы. Машалла, мына лидер көпчүлүгү жазыптыр. Сууту өтө сонун келиптир. Бул
кандай болуп атат бунун суутуш жолдору, кантип багып атасыз? Ошолор тууралуу айтып бериң эми. Сиз сайыпкер адамсыз да. Анан кантип бакса, кантип убакыт саатында жем чөбүн берип, анан кийин жүгүрөт экен да. Ооба. Анан кийин жөн эле жылкыны жакшы көрүп багып берсең, анда бузулат экен. Эми ошо жанагы өзүң билгениңи башка бирөөгө айтып кет дейт го. Ооба. Үйрөт дейт. Ооба, үйрөт дейт. Эми бул лидердин режим менен бар жок эле саат менен экен. Убагында чөбүн бересиң, убагында жемин бересиң. Анан мен көбүрөөк каңтарам аттуу кам. Саат 11-де алып чыгам. Ошол жерде турат, саат 4-кө чейин турат. Сулдурукту салып коем, башын бош кылып. 11-ден 4-кө чейин. Анан сууп калгандан кийин атты тик аспаш керек да. Сууп калган атты сулдурукту салып эле башын бош кылып, чымын-пымынын кооруй турган кылып эле каңтара бересиң. Анан бул алигиндагы ышкал багылбайт атчы лидерчи. Ушу жайында деле ошо Саратанда деле алып чыгып туруп көлөккөгө көрүп аттың о жерде байланып турду го. Алып чыгып туруп эле каңтара берем. Көбүрөөк каңтарам. Анан бастырганда кечесилер бардыңар го. Ооба. Эс алганы. Дөң мазарга. Ошол жака көбүрөөк бастырам менчи. Ат канчалык алыс баскан сайын ат чыйрала берет. Ал жерге барып келгенден кийин мен өзүм эле бир күн жаттым да, өзүм да чарчап калдым. Өзүң ham чарчап каласың. Аттын үстүндө жүрө берип. Ооба. Жакшы. Жаныбар. Бул кече балбандардын дагы күчтүүлөрү миниптер атты. Буга чейин ал жактан сүйлөшүп алып бардыңызбы же? Кандай болду өзү? Пландар. Айттым го эмне эми. Эч кимге да неме кылган жокмун деп. Бардым ошо жана Кудайберди деген палбан ошол жерде үкөлөрүм бар менин. Давран деген үкам бар. Немеде, Ноокаттачы. Ошо мейман кылып ошо тосуп алды. Палбанды ham ошолор тапты. Мен Жолчу деген досум бар ошто. Ошо үкөлөрү болот экен Кудайберди. Кудайберди палбанды айтчы ошо мин деди. Анан апарып бердим Кудайберди палбанга. Апарып берсем минди. Мени ака Анан алиги палбандарды билесиң, ат көп болот аларга. Ооба. Анан аттарым бар экен деди. Анан минди атты ушу биринчи салымды эле көрдүң го. Биринчисин эле алып чыкты. Ооба, мен өзү негизи лидерди бир эле салым кылды деп ойлодум эле да. Анан азыр дагы эки жактан голосойлор келип, Ооба. канча салым болду, кимдер салым кылды? Анан Русланга чалдым. Руслан чабыш керек эле өзү. Руслан бияктан мен оштон эми чыктым ака деди. Улак башталып калды уже. Анан мен ошо Кудай берген палбанга берсем, ал бир салым кылды. Кийин Руслан барып бир тайга чыгарды. Мына сага. Лидер менен. Анан жарга такалып ат өйдөлөнүп калып анан ошол жерде тика жар да мындай эле дубалдай эле. Ошол жака өзүн салып берди да. Секирипчи дубалга. Жарга. Анан ошондо ат чалкасынан кетип калып улагы түшүп калды. Ошону ошол жердеги судьялар Сардар, ошо той берген бала. Ушулар эсеп кылды. Атты мен эти, Русланды мен эти деп эсеп кылып бир тай конвертте 30 000 пулду берди. Улак акырлаганда ошо мен биринчи атымы чапкан Кудай берген палбан жетип немени тебелеп турду. Ошо Умрага дегенде торпокту тебелеп барды. Лидер менен ушу шаба эле жетип барды Руслан дагычы. Жетип экөө ушундай туруп калды, экөө тең эңил менен көтөрүп немеге салышып жардам берди. Кудай берген палбангачы лидер менен. Кудай берди палбанга дагы Алла разы болсун, ал дагы жоктоду. Негизи Алыстан келдиңиз. мындай Назар Ток палбан экен да. Назар Ток палбан экен. Азыр мен көп жерлерге барганда чынын айтыш керек, жана балбандар четтен келгендердин аттарын минбейт атта. Өзүмүн атым бар депчи. Ооба. Эми жанагы го, эми чындыкты сүйлөш керек. Көпчүлүк эле ат баккан сайыпкер акелерибиз местныйга миндирген аракет кылат да, анан кийин көп жерде эле мине бербейт экен да, ошону байкадым мен. Анан узактан жүктөп келет. Эми ошолорду дагы эске алып, жанагындай ашыра албаса дагы минип аракет кылып койсо, эми балбан деген. Туура. Мына. Ошентип кечеки чоң улакта мына мындайча айтканда 3 болуптур да. 3 болду. Жакшы жетип эле турду өзү топтун ортосунда. Бирок Ноокат ат боюнча уже алдыга кетти да. Европа, Россия боюнча Чоң. Өтө чоң аттар. Лидер кичинекей ат болуп калдыбы? Жанында тайла болуп калды. Бирок ишти кылды. Жанагы комментарийлерди окуп калдым да. Лидерди апарбаң жыгылып калат а жерде деп жазыптыр. Ага.
Бу кара байыр жыгылса дагы, сууга салсаң дагы, отко салсаң деле бул чыдамдуу болот болчу. Эми аны жанагы баштан өткөн адам билет да. Эми саяпкерлердин эми 100% дейин 60-70% уже башынан өттү бул нерсе. Ооба да. Анан кайрадан эле келип өзүбүздүн жылкыларга азыр токтолуп калган мезгили. Бирок кармаш керек. Андан деле кармаш керек, тарбиядан. Жакшы чыгып калса, Ооба. Жаныбар. Кече ошентип мына Нокендин. Эми сүйүнөт экенсиң бул жакта туруп. Ооба да. Сен как раз кетип атканда сен келип калдың го. Ооба. Анан эми жанагы мен сурадым го. Ал жака барып келген каражат, убакыт, Ооба. Мына. Эми риск болуш керек да. Риск Рисковать этип алып бардыңыз, мына результат. Өзү негизи эле буга чейин бунун сорундарын сиз эстей деле албасаңыз керек, Жок. Эми көп да. Көп. Мына жазга 4 асы. Анан кече дагы 1-2 группаларда сөз болду да. Үйүргө берет экен дедим. Үйүргө коем дедиңиз го. Ооба, бербейм, бирок коем да. Коем дедиңиз, Бирөөгө обещать этип берем дебедим. Ооба. Мына эми жанагы сиздин мээнетиңиз бар. Ооба. Эми бул жагы сүйлөшүү менен Ооба. жанагындай үйүрү бар акелерибиз менен сүйлөшүп, эми Кубанч акенин өзүнүн үйүрү жок. Эми буну дагы Жок, тура. Мен бирөөгө бергенден коркуп калгам да. Баштан өткөн окуялар болгон да эми. Бирөөгө ат бербейм. Ал сурагандар тарынып, неме этип калат. Болуп атат да буга чейин делечи. Тагалары бар дегенде, туугандары бар дегенде. Анан өзүм коем бир. Ручной бу. Анан бир укаларыма уже неме кылып койдум да, айтып койдум да. Берем депчи. Ошол жерде болот бул. Бул ручной коет. Талаа кой бербейт. Талаа кой берилбейт, Ручной коет. Мына. Эми бул бар жогу ачык сөз. Эми жанагы ручной дегенден кийин тааныш адамдар бар. Сизди деле эми бул азыр Орто Азия баары эле таанып калды. Өзбекстан, Кыргызстан баары тааныйт. Чалып, сүйлөшүп, жакшы бир алып келип коюп алайын десе жок дебейт экенсиз да буюрса. Сүйлөшөсүз да эми. Сүйлөшөбүз. Баарына болуптур деп вообще эте албайм. Эми неме этебиз эми. Алы жетишинче дең, Алы жетишинче. Атка дагы карайбыз. Алла таалам ошол күндөргө жеткизе берсин. Мына. Эми бу жылкыга кызыгып калганыңызды бир баштан айтып бериң. Эми сиздин атаңыз эми ушунча болуп калды, бир чыгарыш кылып коелу. Мен атам ветврач болгон, мал доктор болгон. Илгери колхоздун малында главврач болгон, колхоздун. Рахманжанда иштеди, Камилизмде иштеди өзүбүздө. Анан ата кесипте биздики ошо кызыгуу болуп аркасына учкашып, ошо атам менен кайерге мал колдосо барып чогуу, атам менен малды аралашып, ошентип эле окунуп бүткөндө ошо ата кесип болду биздики, ветврач болдук өзүбүз. Анан ат минет элек, жайлоого барып, тагалардын аттарын минип, атам ат кылып берет эле, ат минет элек, ат таптайт элек, кичинекейимде да ат таптагам, жаш малымда 7-8-де окуганда. Анан жерде Садыр деген акам бар, Садырды тааныйсың сен. Палван. Сталак саяпкер деп коет эле, ошол менен саяпкер болуп калганбыз биз. Ошол малды эле. Мына. Негизи атка кызыгуу ошондон башталган да. Лидерге чейин дагы аттарыңыз болгон да. Болгон. Көрүп жүрдүң го. Ооба. Эми бу лидер жанагы кулундан чоңойткон атыңыз да? Ооба. Линиясынан. Ошо линия кууп, анан ушул немеге жетиштим да. Даражагачы. Андан мурда ошо базардан эле алып келип таптайм чыгып калат экен да. Чыгып калат. Ондон бири чыгып калат экен. Ошондой. Мына, тоондай. Бул 3 килограмм жем жейт дедиңиз, 3 килограмм жейт. Бир күндө. Ооба. Жайын кышында эле ошо 3 килограмм. Анан ошо суутуп атканда арпа берем. Бабылдан чыгып, алып бастырып баштаганда. Атта эң эле кыйыны бул суутуу маселеси болсо керек, Көрүп аттың өзүң деле. Атында жүрдүм. Анан ушу унун ушу суусу келиши кыйын экен да. Терisi калың. Терisi калың, суусу келиши кыйын. Мына кээде түнү дагы кара булактан көрүп калган күндөрүм болуп атты. Эми жанагы менет дегенде бу
түшүнүш керек да. Ооба. Менет бул. Аны өзүң көрмөйүнчө түшүндүрүп бере албайсың да бирөөгө. Ооба. Жакшы өмүрүңүзгө береке болсун. Рахмат укам. Ушундай чоң жыйындарда жарап Айылдын, Кыргызстандын атын ушундай чет жактарга угуздура берсин. Рахмат укам. Алла разы болсун сага да ушу. Сен да эл кызматында жүрөсүң. Эми жанагындай болуп калды да. Эми кече улак болдунда, ысыгында кылып коеюн дедим да, рекламаны. Анан жанагы мен бир эле ошо башында салганын эле уктум эле, анан калганын да угуп анан кийин сразу бул жакка азыр баса бердим да. Ооба. Эми сизден уруксат сурабайм да. Ооба. Сиз акам болосуз. Ооба. Айылдашпыз. Каалаган убакта келип. Татка тутасың го укам. Ооба. Майли деп. Мына. Молодец Ошо укам. туугандар, ошо эмне дейбиз? Ошо өзүбүздө бар нерсени кадырлап, жакшы сөз кылып, ар бир ат жарасын, а? Ооба. Ар бир адамдын менети кайтсын. Ар бир адам үмүт менен атпак атат. Атпак. Ушундай болсо экен атым депчи. Бар жогунун үмүт акталсын, аттары жүгүрсүн, жакшы ийгиликтерге жетишсин. Ошо өзүбүзгө каалаганды экеселеп бөлөктөрүнө каалайбыз дегенде анан бизде болот да. Элде болсо бизде болот. Ушундай чыгарылыш болду туугандар. Бүгүн Кубанч аканын үйүндө болдук. Мындан 2 күн мурун да болгонбуз. Лайк басып, ой пикириңиздерди жазып калтырыңыздар. Буюрса, бул жак Кубанч ака 24 саат бою ушул ат менен, анан жанагындай ат жөнүндө сурооңуздар болсо, Кубанч аканын телефон номериңизди жазып койсом болобу? Бар укам. Экранга. Же ооз-эки айтып койсоңуз, жанагы ат баккандар, жаңадан кармап келгендер көп да. Кантип багабыз, кандай кылабыз? 72 менен 77 менен 00 62 70. Буюрса, WhatsApp'tan кайрылсаңыздар, Кубанч ака колдон келишинче убактына карап, бул киши деле бош боло бербейт. Көбүнчө эле аттын үстүндө жүрөт. Лидерин мингенде телефон кармабасаңыз керек, а? Жок. Көп капала берет да, сону кылсам албайсың, анан андай мындай деп. Мен аттарлап кетип калам эки жакка. Уез болуп калат деген. Алыс жакка кетем. Анча-мынча ноокатка деле кетип калам, алайга деле кетип калам. Өзүң деле билесиң, алыс. Ооба. Жана убактыбызга карап, бошогон маалда ат карайбыз. Ошо дыйканчылык биздики деле. Ишим ошо, эки жакка чыгып аттарламай. Ошо менен бала чака багабыз дегендей. Кубанч ака, сиз өзүңүз 79 болосузбу? Мен 79 ооба. Бул Рахманжан Бирке айылы. Кече бирөө жазган экен комментарийге, кулундардан сатылбайбы деп. Жок, буларды ошо. Аттын ордун тайбасат деп коет го. Булар эми ат болот да, Кудай кааласа. Жакшы ниет менен багып атабыз, мен билбейм эми алиги. Зарыгып калып эле. Буюрса, Ооба. зарыгып калсаңыз айтасыз да. Ооба. Биз тартабыз, элге салабыз. Эми билбейсиң да эртең эмне болуп кетишин. Булар да кыргыз жылкылары, ошо маршал деди. Кечен айтты эле. Тынччылыкта, аманчылыкта ушинтип жадырап, жайнап жүргөнгө насип кылсын. Тойлор болсун.